Ассалому алейкум, мусулман бир туугандар! Бүгүн 15 январь 2023 жыл. Ошто күндөгүдөн суук кайта баштады. Бүгүн азыр, данный время, -9, 10 ушундай көрсөтүп атат. Кечеге караганда бүгүн бир топ эле суук кайткан. Мындан бул жака сууктар кайта баштайт, кудайым буюрса. Оштун кичине обзору сиздер үчүн. Бирок баары бир -9 деле бул суук негизи. Эртеңден баштап мектептерде окуу башталат. Ушул суукта окуучулар үшүбөй барып келсе, жол кырсыктарынан кудайым өзү сактасын. Ошто көрүп турасыздар, смог бар. Ошто азыр дагы 200-дү көрсөтүп атат ИКБ. Бул деген аба булганыч дегенди билдирет. Бирок өткөндөгүлөргө салыштырмалуу бул азыраак. Бирок ошентсе дагы смог бар. Мына могу Ошский район, ХБК жак туман сыяктуу эле көрүнбөй калган. Ушул смог, бул туман эмес, смог. Могу Келечек жак, Келечек базарынын үстү жагы, мына жагында обзор жабылат. Ошол журтубузда тынччылык болсун. Аллах тааланын мээрими деп билели бул погоданы дагы. Сулайман тоодо эч ким жок. Сулайман тоодо жана бирөө турган, ал да түшүп кетти окшойт. Негизи могу панорамный жерде адамдар аябай көп турчу эле, бирок суукта эч ким жок. Узактан базарда жарыя, радиоузелдин жарыясы угулат, ушул жерге чейин угулат.